2023 жылдын 30-ж июнунда Кыргыз Республикасынын коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агентствосунун аткаруучу директору Марс Насбеков былтыр сентябрда Кыргыз-Тажик чек арасында куралдуу жаңжалда жабыркаган Баткен облусундагы 10 социалдык объектинин курулуш монтаждоо иштерин жүрүшү менен таанышты. Арис агенттигинин директорун жергиликтүү бийликтен Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Тимур Мадияров жана башкалар коштоп жүрүштү. Иш сапарынын жүрүшүндө ушул жылдын аягына чейин бардык курулуш монтаждоо иштерин аяктоо жана объектилерди пайдаланууга берүү боюнча жеринде таанышуу болду. Баткен району боюнча 10 социалдык объект Аристин колдоосу менен курулуп жаткандыгы тууралуу маалымат айтылды. Аристин аткаруучу директору Марс Насбековтун чек ара аймактарындагы объектилер менен таанышуусунда социалдык объектилердин жүргүзүлүп жаткан иштерин сапатын камсыздоо зарылдыгы белгиленди жана бардык иштерди белгиленген мөөнөттөрдө аткаруу тапшырылды. Ошондой эле курулуштун өз убагында өткөрүлүшү региондун жаш тургундарына сапаттуу билим берүү үчүн абдан маанилүү экенине көңүл бурулду. Чек ара аймактарындагы калыбына келтирүү иштери Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун демилгеси менен ишке киргизилген Баткен облусунун дагы 2-чи региондук экономикалык өнүктүрүү долбоорунун 4-чү компонентинин алкагында ишке ашырылууда. Арис долбоорду ишке ашыруучу агентство болуп саналат.